1 октябрда жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторун катуу ылдамдыкта келе жаткан Mercedes Benz үлгүсүндөгү кичи автобус сүзүп кеткен. Кырсык Чүй кең көчөсү менен Осмонкулов көчөсүнүн кесилишинде катталган. Башкармалыктан билдиргендей, инспектор жолдон өтүп бараткан окуучу балдарды сактап калуу үчүн өз өмүрүн тобокелге салган. Унааны башкарып келе жаткан айдоочу инспекторду 10 метрге ыргыта сүзгөн. Анын кесепетинен кичи автобустун алды мырыйып, алдыңкы терезеси сынып калган. Бактыга жараша инспектор аман калды. Суракта айдоочу башка тарапты карап алаксып кеткендиктен жол өтмөктөн өтүп бараткандарды көрбөй калганын билдирген. Саат 9 чамасында болгон кечөө 1 октябрь күнү. Ошол жана өтмөктөн зебрадан балдар өтүп баратканда тиги биздин кызматкер катуу келаткан бус, Mercedes бус, бирок деген товарный экен да, товар ташыган эме экен. Ошол катуу келатканын байкап калып туруп, тосот. Тоссо болбой, тиги сүзүп кетет, сүз 5-10 метрге видеонун тасмасын видеодон көрдүк биз өзүбүз. Ыргып кетет балачы биздин инспектор, кызматкерибиз. Болбосо эгерде ал чыгып калган болбосо, чыгып калбаса ар жактагы эки келаткан школьникти, окуучуну сүзүп кетмек да, көрүнүп эле турат. Кызмат учурунда кырсыкка кабылган инспектордун аты жөнү Марат Султаналиев. Ал 1986 жылы төрөлгөн. Кырсык болоор замат, ал оор акыбалда Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилген. Учурда абалы жакшырып, бир жумадан кийин ооруканадан чыгарыла турганы айтылды. Мээси чайкалыпты катуу. Өзүн жоготуп койгон эсин көпкө чейин. Кандай азыр да эстей албай атат, кандай болуп жыгылганын, кандай болуп кулаганын. Мындан тышкары ошол катуруудар болгондо көп жерге чейин барып жыгылган, тоголонуп. Денелери жанчылып, сыйрылып көп жери. Азыр дарыланып атат, дарыланып, толук лечениясын алып атат. Өзүн калыбына келди, сүйлөп жатат. Толук сезимде. Бир жумада жатат, анан чыгарабыз. Инспекторду сүзгөн айдоочу убактылуу кармоочу жайга киргизилип, иликтөө иштери башталды. Ал башкарган унаа айып аянтчасына токтотулду. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы билдиргендей, жыл башынан бери 2 инспектор жол кырсыгына кабылган. Бактыга жараша 2 тең жеңил жаракат алып, бири ишмердүүлүгүн улантууда.